Кайда бизге жол Кытайдын экономикасын өнүктүргөнгө? Экономикабыз өнбөйт, экономиканы кантип көтөрөбүз? Баары жалган. Күйгөн адам экономикасыны карап иштетет колундагы пулуну. Бүгүн ар бирибиз мамлекетке салым кошсок болот. Ар бирибиз мамлекетке келе турган зыянды кайтарсак болот, урматтуу жамаат. Эң бечара бүгүнкү күндө 500 сомго взрывчатка алдырат, жардырат ошол нерсени. Баламдын көңүлү калбасын. Бир тууганым, балаңыздын көңүлүн туура ойлоңуз. Балаңызга туура күйүңүз, балаңызга туура күйбөсөңүз, эртең күйгүзөт. Бүгүнкү күндө бар атаны сыздаткан, энени сыздаткан күн сайын чыгып атат. Кээ бирлер аша чаптың дейт, бирок кээ бирлер туура айтасыз деп далилдеп атат ушул нерсени. Кане, кайнененин бетиге чапкан кыз бар. Же болбосо аялыга болушуп, ата менен энесин сыздаткан эркек бар бүгүнкү күндө. Баласыга болушуп, баласын жакшы көрүп, ата менен энени сызгап отурган эркек сөрөй бар бүгүнкү күндө. Коңушуну сыздаткан бар бүгүнкү күндө. Бүгүн алдыбызда турган сиз менен бизге бир жылыбыз өттү деп жыргай турган күн эмес. Бүгүнкү күн, урматтуу жамаат, өтүп кеткен бир жылдыкты аркабызды карап, канча сом таптым, каяктан таптым, каяка сарптадым, канча кулчулук кылдым, канча күнөөкөрчүлүк кылдым, мамлекетиме канча салым коштум, мамлекетиме канча чыккынчылык кылдым, Кудай Тааланын берген рызкысына канчалык шүгүр кылдым, Кудай Тааланын берген назы ниматиге канчалык нашүкүрчүлүк кылдым. Кээ бирлер айтат, мен намаз окубаймын, бирок күнөө да кылмаймын дейт, тууган. Харам иш кылыш эле күнөө деп эсептелбейт. Намаз окубай коюшубуз күнөө.